Ислам динибизге айланып кетейли. Ислам динден айланып кетсе болот. Ыйлагандын дагы кайгынын чегин айтып койгон, күлгөндүн дагы курсанчылыктын чегин айтып койгон. Андай эмес. Мисалы, бирөөдөн, мисалы, эми албетте, кайгы деген бар. Бул дүйнө ушундай, бири бирин узатуу, бүгүн бар, эртеге жок дүйнө. Баарыбыз кала бербейбиз. Пайгамбарлар дүйнөдөн көз жумган. Мен айтып атканым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жүрөктүн тазаланганын эки жолун айтты да. Жүрөк бузулат экен. Кандай баягы темирге суу тийгенде айтпадымбы, дат басып кеткендей, ошондой жүрөк да ушинтип бузулуп кетет экен, күнөөгө толуп кетет экен, карайып кетет экен, жүрөк катып кетет экен. Ошолой эми кантип тазалайбыз дегенде, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам эки жолун айтты. Ал Куран окуу. Куран жүрөктү тазалайт экен, агартат экен, нурлайт экен, оңдойт экен, кубаттайт экен Куран. Экинчиси өлүмдү көп эстөө. Өлүмдү көп эстөө бул өтө жакшы ибадат. Өлүмдү эстеген ибадат. Өлүм өзү акыйкат. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам динин караңыз. Өлүмдү сиз эстесеңиз, эрте келбейт. Күн сайын эстесеңиз, бүгүн келип калбайт. Өлүмдү унутуп, эсиңизден чыгарып койсоңуз, сизди унутпайт. Ал кечикпейт, эрте дагы келбейт, кечигип дагы келбейт, өз учурунда келет. Адашып дагы келбейт, өзүнө келет. Кимге Алла чечим чыгарса, өзүнө келет. Өлүмдү эстегендин бир пайдасы кандай болду? Напсини жеңе алабыз, напсини сындыра алабыз. Өлүмдү эстегенде ибадатка бекем болобуз, тообага бекем болобуз, арам нерселерди таштаган жеңил болот. Качан биз өлүмдү эстесек. Пайгамбарыбыз бекер айткан жок. Ошон үчүн айтат: кимге насаат керек болсо, мага насаат айтып коюңузчу, мага бир насаат берип коюңузчу, мага бир насаат, насаат, насаат. Пайгамбарыбыз эмне деп атат? Ай, насаатка өлүм жетиштүү.